Азыр кое берем да баардыгын. Болду. Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн Кадамжайда жүрөм, Кадамжайдын центринде. Бул жерде күчтүү аттар турат экен. Бул жана Кушу Палбандын генералы Муса Кангантиевдин генералынын атынын түз өзүнүн бел баласы экен. Бунун энеси картаң бээ болгон экен. Ошо Кушу Палбан досуна подарок этип, бул кулунун да ошо бээ менен ээрчип Бишкекке кеткен экен. Кийин ушул балдарга өткөн экен. 3 жылдан бери колдо дейт. Көк көрө элек экен, курукта экен, улакка чабылат экен. Улактан келгенден бери мына азыр үстүнө токум деле токулбай турат экен. Азыр багылып турган жеринен алып чыктык. Азыр дагы маалыматты ушу ээси дагы кыскача айтып берет. Жашы боюнча 5 асык экен, 8 жаш болуп калат. Анда эмесе өзүң дагы толуктап айтып бер. 3 жылдан бери колдо. 3 жылдан бери колдо өзүбүздө. Бул ошо Муса Кангантиевдин генералынын баласы. Баласы деп бизге берген. Анан буну алып атканда далил катары Кушу Палбан менен сүйлөшкөнбүз дедиңер, э? Ооба, сүйлөшкөнбүз ушу болгон. Эмне деген ошондо? Ушу ала бергиле, ушул генералдын баласы деген. Кары бээ менен энеси менен подарка кылганбыз, кеткен ошол бойдон. Бирок тааныган ат да? Тааныган, сүрөттөрүн таштап көргөзгөн, видеолорун. Жакшы. Азыр ошо силерге келген болсо, 3 жылдан бери курукта экен, улакка чабып атат экенсиңер. Улагы кандай болуп атат? Улагы жакшы, кудайга шүгүр. Сорундары барбы? Сорундары бар. Чоң сорундарынан атап өтпөйсүңбү мындай? Сорундарын эмеси жок. Тайпай таштадыбы? Тайга эми таштады, бир эле тайга. Бир эле тай. Анан кой пой, анан акчалай деген, а? Көбүнчө акчалайга. Бул жака мындай жетелечи, баскандарын дагы көрсөтөйүн. Анан ээсин көп сүйлөтпөйбүз, кемирээк сүйлөтпөйт. Анан бааны, туугандар, жеңил коет экен. Эң кызыгы, эми бул генералды билесиңер, балдарынан билесиңер канчадан сатылат. Бул бирок чаканыраак болуптур, бою 1,55 экен. Буту колу тазабы? Бут кол таптаза. Жанагындай Кылган жерлери жок эди. Травма жок, а? Травма жок. Мына. Анан үйүргө коюлган эмес ат? Жок, үйрүнү биз Билбейсиңер. Биз үйргө койбодук. Бизге 3 жылдан бери, келгенден бери кук азыкта турат. Канча килодон жем жейт азыр ушу турушунда? Ушунда 5-6 килограммдан жем жеп турат. Улактагы видеолорунан барбы? Улактагы бар. Маралар барбы? Кирип Коюп чыккан, кетели, а? Сорундарга таштаган видеолору бар. Жакшы, ошолорду далил катары коюп кетели. Мына. Бул баягы куйруктары дагы өсүп, жалдары дагы өсүп, мына турган жеринен эле. Эми азыр токубадык, туугандар, 5 айдан бери турат экен ат. Кимге кызык болсо, мындай келип текшерип, жакшылап ала бересиңер. Анан бааны жеңил коем деди. Бааны канчага коем дедиң? Баасы 280 000. 280 000. Бою 1,55. Мына ушулар, кудай буюрса, баардык далили менен чыгып атат. Ошол жака жетелеп кой. Чет аяктарын да көрсөтөйүн. Кадамжай. Буюрса, центрде эле экен. 3 жыл курукта турган ат, туугандар. Эми бул атты кааласаңар, улакка чаап ойносоңор болот. Кааласаңар, үйүр болсо, үйүргө койсоңор болот. Баардык далили менен Куш аканын номерине деле балбанга чалып, сурап, сүрүштүрүп дагы алсаңар дагы боло берет. Туугандар, коштошобуз. Каналыбызга жазылып, лайктан басып, биздин каналды колдоо иретинде жакшы жакшы сөздөрдөн жазып калтырыңыздар. Кандай баада чыкты? Ой пикирди жазып калтырыңыздар.